Гана түшүбөй токтоюн. Кайдан миним өтүптүр, анын кайгысына бир аз жоктоюн. Мен да кошом. Эңкейе түшүп токтоюн, эзиди миним өтүптүр, анын эмгегине бир аз жоктоюн. Таза суу деп башынан албадан аттанып чыккан эй жашынан. Билген экен ал бала таза суудун дей азынан. Көрсө, таза суу деген эң кымбат алтындын дагы базынан. Ойлогон ойго жетерде, кайрылып учуп кетерден айла жок ушу дей базынткан. Эмгеги кадар айтылып, эл ичинде тартылып, эй, бир кезден айтылар дайым эң артынан. Ойдон соң ушул дүйнөдөн арбашкан экен, эй, анаке. Кечең эркелеген уулуңуз ай, тетиги теңирлеген уш экен, анын колундагы ушул дей канаке. Эмгеги жаны белине кайрыла турган эй кезинде. Азыр да кылса да эмгектин ал элигин бир кардын эсинде. Бактагы жайнар уларың, эй, Теңирден ушудей сурадым. Шаркырап агып бир кезде дарыяга кошулардан маминтип артына кайттың, эй, булагың. Эй, кагылам, ойлоп олтурсам, элинде калган эсинде, ошондон алыска кеткен улагың, эй. Анакең айтсам деген ушу кеп менен ажалган эч кимдин алы жетпеген. Аларына келгенден ит ажал ар кимде де көргө кептеген. Байкап бир турсаң, өзгөчө тартырган кайгың, эй, көңүлгө. Анаке таарынбаган ажал жөнүндө. Тапканың кеткен жетелеп көрсө, тараза болбой түйөдүмдү. Кайрада ушул кайрылып айдыңа гана ушу деп келгеним. Каңылдам журттун атынан кайгыңды каттар бөлгөнүм. Бир кезде жаш баламдан айрылып, мен да жаным бир да күйгөн пендемин. Жалымда ой ушул турасың, анаке, жан дүйнөң баарын сеземин. Эй. Эми жаңыдан гана сайган, эй, чырпыгың. Анаке, жалындуу эле чыксын, эй, кырчының. Жүзгө жашы жетсе эле, ошо тилегине берсең, эй, ырчынын. Ой, Теңирим өзү бар экен жетелеп келип бирөө. Анакең эмеде жаның тынчыды. Ошо байкасам гана өлтүрейм, өлтүр кезинде. Ал жигит калып тура дүйнөң эсинде. Окусаң не бир китебин, дүйнөдөн не бир жаштар бар, барысы кайратып айтып ой ал жөнүндө. Көп сөзү калдың эмгеги, анын ардына тартың, эй, дүйнөгө. Эми айтарым гана ушул, эй, анаке. Кайрат кылып жүрө көр кадырлуу гана кыргыз элинде. Артыңдан элиң бар экен, мынаке небир турган эреңдер, акылы толук тереңдер, тек жашы менен карызы түндүк түштүк кыргызды мына түгөл бир келди баарысы. Ушуларды ойлосом, анекен кадырың элге бар экен дагы, табылар ай сөздүн жаңызы. Кээ бирөөлөр билемин, анткени тууган деген ушундай, ушуну көрмөк болчу деп кээ бирөө чыгып табалай. Баягы тузуңду таткан далайлар кайра гезитке де жазып жамандай. Анткени кадыр отуң бар экен, карың такыдей карабай. Уулуңдун жаткан жери жай болсун, топурагы май болсун, анын жаннат бир болсун ой барганы. Кайсы бир ушул жигиттер, кадырлуу кыргыз калкыбыз, ой барысын ушул айтадым, колдоп бирөө жүрсү барыңды, ошол атабыз Манас Арбагы. Ак шуңкар гана болсун. Ак жылдыз болуп учуптур, ажалга эч бир айла жок, актыкка моюн сунуптур. Адамзат, эй, барын көтөр, элиң Анарбек агаң, сабыр. Ушундай ташбор дүнүйө унайыс моюн сунуптур. Ажалдан, эй, күчтүү нерсе жок, эмиң Анарбек агаң, эй, кайрат. Айбети булут жамынап, ажалган адам багынап, кабилет жерден какшатып, карызын албай жаштадат. Кан кайрат кылыңыз, көтөрөт баарын адамзат, күмбети туман жамынап, күркүрөп кайраң ачылат. Көк теңир сынайт пендесин, күйүттүү кээде тартуулап. Бошобой, кайрат кылыңыз, ой деги бардыгын мезгилде дарылап.